Ассалому алейкум, урматтуу кыргызстандык кыргыз туугандар, кандайсыңар, жакшысыңарбы? Дагы эле мен Арзыбек. Бүгүн ушул машина базарында келгенмин да, бул жерде мына Лишаңдын L8 Maxтан бирөө учурап калды. Бунун баскан жолу болсо 53 миңди гана баскан, туугандар, 53 миңди гана жүргөн. Ойлогула, аябай сонун, эч кандай урулуп согулган жери жок, краскаланган жери жок. 2023түкү, жапжаңы, туугандар. Анан кимге ким керек болсо, кабарлашып алдырып алсаңыздар болот, туугандар. Мен эме көп машиналарды чыгарбаймын. Эгер керек болсо, кабарлашып алдырып алсаңар болот. Баасы болгону, ушул жерде тургандакы баасы 35 000 сом, 35 000 доллар, туугандар, 35 000 доллар. Мына көрсөңөр болот. L8 Max 35 000 доллар, ушул жерде тургандакы баасы. А мен эч кандай баа кошподум. Анан керектешилер болсоңуздар, кабарлашсаңыздар, мен ушул жерден сүйлөшүп алып салып жиберем, туугандар. Эми бунун ичи менен таанышкач чыгалы. Бунун цвети болсо ушундай күмүш цвет, күмүш раң. Ичи менен таанышкач чыгалы, ичи дагы аябай сонун, көрсөңөр. Лишаңдыкын мен айтпасам деле көрүп атасыздар, билип атасыздар. Буну көп түшүндүрүштүн да кереги жок, туугандар, мына. Өтө сонун чыккан. 53 000 километр гана жол жүргөн, туугандар. 53 000 километр. Мына. Бул жерде батарейкасы дагы турат, майы дагы турат, баары жогу көрүнүп турат, туугандар. Бунун ичин эле көп тааныштырыштын кереги жок, өзүңөр билесиңер, ичи болсо мындай жети кишилик, алты кишилик, алты кишилик экен, туугандар, алты кишилик. Мен көп машина менен неметпегенден кийин көп эле неметип кетпейм. Эми ушуну сурагандар аябай көп болуп атасыңар, туугандар. Керек болсо кабарлашкыла, ишенчиликтүү ушундай болсо жакшы болот эле десеңер, кабарлашсаңыздар, мен сүйлөшүп алып салып берсем болот, туугандар. Бүгүн ошол өзүм эле келип, видеону өзүм тартып калдым, ошого экранга чыга албай жатам да. Мындай чыгып силер менен бир көрүшкөч кетейин, туугандар, мына. Дагы эле мен Арзыбек, туугандар. Ушундайынан керектүү товарлар болсо, тикелей мага кабарлашып иштешсек болот, туугандар, Дагы эле айтарым, Кытайга келиңер болсо эле келгиле, каршы алам. Анан мынабу Лишаң L8 Max 53 000 километр жол жүргөн. Ушул жердеки турган баасы болсо 35 000 доллар, туугандар, 35 000 доллар. Кабарлашып алдырып алсаңыздар болот. Эми аркасын да көрүп чыгалы. Аркасын карасаңар деле, ошо силер көрүп эле жүргөндөй эле. Алты кишилик, өтө сонун чыккан. Тенчоңдору бар, түндүктөрү. Бунун немесине кеп кетпейт да, өзүңөр билесиңер да. Анан бул жерде бир эле Лишаңдан бир эле турат, калганын карасаңар, бул жерде тысыла, анан калган такыр ушу май машиналар, бензиновый машиналар. Ушул учурап калды да, ошо менен силерге ортоктош болуп, силер менен бөлүшкөч кетейин деп калдым, туугандар. Анда силерди YouTube каналдан күтөмүн, туугандар, Ушул Базар баасы YouTube каналына катталып алууну унутуп калбаңыздар. Рахмат. Анда кабарлашалы.